Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, Умар Кейжи YouTube каналынын катталуучулары жана көрүүчүлөрү! Бүгүн 4-апрель 2025-жыл. Баткен областынан сатылып аткан 10 баш каштан койлор тууралуу маалымат беребиз, туугандар. Видеого жакшылап маани берип, назар салып туруңуздар. Өтө базарбап, чөнтөк бап, арзан баага коюп жатат. Козулары дагы көпчүлүгү эркек экен. Бул жерде бооз деген тема жок, баардыгынын козусу бар. Мына ушундай болгон койлордун маалыматтарын берип өтөм. Видеого жакшылап маани берип, назар салып туруңуздар. Азыр ээсинин берген маалыматы боюнча сиздерге толуктап маалыматтарды жеткирели. 10 баш мына ушундай болгон койлор, туугандар. Койлордун өзүңүздөр көрүп, байкап турганыңыздардай, баардыгы тегиз, сындуу койлор. Козулары дагы, көрүп турасыздар, аябай сыпаттуу, жакшы койлор экен. Козуларынын көпчүлүгү эркек дейт. Койлордун жаштары эки тиш, төрт тиш, алты тиш, основной жаш дейт. Бирөө же экөө жаңы сегиз тишке өткөнү бар дейт, калгандары баардыгы эле основной жаштары дейт, туугандар. Кимге жаккан болсо, экрандагы телефон номерлорго чалып байланышсаңыздар болот. Ал эми бул койлорго коюлуп аткан баа 24 500 сомдон аз маз кеми бар, сүйлөшөбүз. Доставкаларды Кыргызстандын баардык аймактарына уюштуруп беребиз деп айтып жатат, туугандар. Андыктан дагы да толугураак маалымат билиш үчүн экрандагы телефон номерлорго чалып байланышып, толук маалымат алып, мына ушул койлорду энчиге соодалашып сатып алсаңыздар болот. Андыктан Баткен областында турат, жеринен барып көрүп алыңыздар. Андай мүмкүнчүлүгүңүздөр жок болсо, анда видео вызовдон чалып, мына ушул койлорду жакшылап байкап көрүп, соодалашып, мына ушул койлорду энчиге сатып алыңыздар.